Ассалому алейкум, багбандар! Бүгүн кулпунай туурасында сүйлөшөбүз. Кулпунай азыр КСД сортунда турабыз, Клери сортунда, 10-июнда. Билесиздер, КСД сорттор эрте жазда бир ай эле түшүмүн берет. Ошол себептен түшүмүн берип бүткөндөн кийин сөзсүз кесип, тазалап коюшубуз керек. Тазалап, андан кийин жездүү препараттар менен чачып, оорулар менен күрөшүп коюшубуз керек. Билесиздер, КСД сорту бир гана эрте жазда гана түшүм берген үчүн бизге жашыл массабыз күнгө күйүп, баары бир эмне болот, кайрадан эле зыянга учурайт. Ошол себептен бул нерсени оруп, тазалап кое турган болсок, түбүнөн башкадан чыгып, күзгө чейин дагы жаңыланат. Баардыгыңыздарга кулпунайды, КСД сортторуну тазалап, күзгө даярданышыңыздарга чакырып өтөбүз.